Уполномоченный орган ведения политики в области топливно-энергетического комплекса. Кыргызнефтегаз. Сиздер кимге баш ийесиңер? Кимге отчет берип атасыңар азыр? Муну берде айтпагыла. Анда сиз суратпайсыз Публика өзүңүз, мен айтып жооп берип отырсаң, атам да, анан сен мен кандай это риторический вопрос получается, что ли? Эми бул жерде коомчулук карап турат. Силердин мынтип бири-бириңерге түрткөнүңөр бул уят нерсе. Эми мына канча айдан бери мына уже 2 ай өтүп атат. Жазгы талаа иштери болуп турат. Элдин коомчулук сиздердин оозуңуздарды карап турат. Анан мынтип бири-бириңерге түртсөңөр уят го бул. Кошуп келген. Ошондон кийин бизден зам министра промышленности полностью 8 штат менен Минэкономго өтүп кетти. Бизде жок адам. Бизде болгону 2 зам бар. Анан ким неметет? Бизде Мне кажется, вот эти ваши внутренние проблемы министерства не место в Жоркенеше обсуждать. Токтоп турасызчы. Урматтуу. Надо брать Минэкономдун орун басары жана Талайбек Өмүкеевич, Элдар Туралиевич. Эми бул жерде коомчулук карап турат. Силердин мынтип бири-бириңерге түрткөнүңөр бул уят нерсе. Эми мына канча айдан бери мына уже 2 ай өтүп атат. Жазгы талаа иштери болуп турат. Элдин коомчулук сиздердин оозуңуздарды карап турат. Анан мынтип бири-бириңерге түртсөңөр уят го бул. Алишер Абибулаевич, биз государственный служащий, кызматтагы адамдарбыз. Биз укук менчегинде жүрүшүбүз керек. Мыйзам бар, токтом бар. Анан өзүнүн ичинде киши жок же бирөөгө распределение болбой калыптыр деген, мне кажется, это не место обсуждать в Жоркенеше. Есть закон, есть постановление правительства. Этот орган уполномочен за регуляцию топливно-энергетического комплекса. Если вы посмотрите закон об энергетике, там четко написано, что такое топливно-энергетический комплекс. Это нефть, газ, все энергетические ресурсы. Четко написано. Мне кажется, здесь надо исполнять закон и постановление правительства. А то, что у них там внутренние проблемы, там менеджмента, мне кажется, это не место это обсуждать здесь в Жоркенеше. Бул жерде нефть трейдерлер жана азыр Газпром келе эле экен, Кыргызнефтегаз. Сиздер кимге баш ийесиңер? Кимге отчет берип атасыңар азыр? Биз азыр Минэкономика карап калдык да, коммерция. Фугиде. Биз 85% фуйга карайбыз. Бирок эми Минфин карайбыз да азыр көбүнчө. Минэкономго деген. Минэконом жокпу азыр? Отурбай ошо, сиз тиги жигитте зам министр. Далилдебейсизби ондо? Кандай отчет бердиңизби? 1 айлык мына январь-февралдагы отчетту бул кишиге бердиңизби сиз? Биз сураган сайын берип турабыз информацияларды. Бизге запрос сураганда берип турабыз. Алишер Абибулаевич, я еще раз хочу сказать. ФУГИ – это орган, который отвечает за имущество. А здесь идет политика. Вы, если вопрос ставите, в чем политика, это есть уполномоченный орган. Если у вас есть вопросы по имуществу, то за ФУГИ ответит. Урматтуу Элдар Туралиевич, сиздин карамаңызда турган Кыргызнефтегаз сизге отчет бердик деп атат. Сиз мындай Алишер Абибулаевич, мен дагы бир жолу чакырып кетет элем мыйзам чегинде иш алып барууга. Мыйзам турат, токтом турат. Ошол мыйзам менен токтом негизинде укуктуу орган Минэнергетика. Эгерде чарбачылык бир проблема болсо, там передача акций, продажа имущества, ФУГИ өзүнүн негизинде, өзүнүн укугунун негизинде жооп бергенге даяр. Мына отурушат. Урматтуу депутаттар, бүгүн мындай азыр булар отчетты кимге берет өзү тиги? Нефтеде берет. Минэкономго берсе сиз билбейсизби? Сизге жакшы суроо берип атат. Урматтуу Туралиевич, сиз азыр Жогорку Кеңештин комитетинде отурасыз. Сиз өзүңүздүн жыйыныңызда отурган жоксуз. Бир аз мындай эмоцияга берилбей, жакшынакай жооп бериңиз. Дагы сизге эскертүү бул. Эгер сиз билбесеңиз, анда билген киши келсин. Бул кишилер айтып атат, отчетту Минэкономго берип атасыз. Сиз Минэкономдо зам министрсизби? У вас замминистра, еще раз хочу сказать, да, вот, политику мы не ведем. Мы не ведем политику. Мы не уполномоченный орган ведения политики в области топливно-энергетического комплекса. Сөзүңүз бүттү. Экинчи, анда Кундуз Кошалиевич, сөз сизде. Ким Элдар Туралиевичпи? Депутаттар. Вы так себя ведете, как будто
разговаривать с своими подчиненными. Политику не ведем, ведете, мы об этом не спрашиваем у вас, во-первых. Во-вторых, тут четко и ясно говорят. Нет бы сказать, извините, давайте мы там разберемся у себя там между Минэнерго. Тут сейчас еще раз хочу сказать, политику не ведем, вы служащие. Мы видим, как вы служите, что не можете разобраться, на что вы отвечаете, на что вы полномочны. Это во-первых. И потом, что за манера это? Вы что, на улице с кем-то ругаетесь, что ли? Что-то какое-то эмоциональное. Я попрошу вас, немножко будьте сдержаннее, поспокойнее. Если у вас нервов не хватает на этого, тогда надо будет, придется сложить вам работу. Более спокойнее работу найти. Я извиняюсь, если я кого-то оскорбил. Я не говорю, что вас оскорбляют. Еще не хватало, чтобы вы еще оскорбляли кого-то. Так, эми урматтуу депутаттар, азыр бүгүн баягы эч кандай чечим кабыл албайбыз. Бүгүн ошо маалымат угайлы деп чакырып атабыз да буларды, туурабы? Маалыматты так бергиле силер. Талабек Омикевич, мурун сиздерде болгонбу бул? ооба бизде болчу. Так, азыр кайда кетти анда? Сиз эми мындай көптөн бери иштейсизби бул тармакта? Кандай бир айтыңызчы мындай. Тактап албайсыңарбы өзүңөр ичиңерде мындай бүгүнкү күндө? Мындай да бүгүнкү күндө Кыргыз нефтегаз бүгүнкү күндө отчетту Фугиге берет. Фуги Минэкономиканын астында. 8 штатный единица менен начальник отдел менен бүгүнкү күндө ошо бизде иштеп аткан балдар азыр Минэкономикада иштеп атат. Промышленности полностью. Элдар Туралиевич, сиз угуп атасызбы мына тиги айтып атат. Сиз угуп туруңуз биринчи, сизге сөз берген жок эч ким. Угуп туруңуз, анан айтып жооңуз келгенде айтасыз. Вот. Ошону менен бүгүнкү күндө канча кат келет, сиздерден да кат келди, биз ошону Минэкономикада деп. Пожалуйста, биз ответственностьтан качпайбыз. Эгерде башка ошол 8 единица менен замы менен чогуу берсе, биз эмени Кыргыз нефтегазды, Кыргыз Газпром баарын эле көрүп эткенге макулбуз. Но бизде ал жок. Анан плюс Минприрода полностью алып кетти. Бүгүнкү күндө бизде энергетиканын караган эле Гостехинспекция калды, калганын баары мына Минприродада. Талашпай, тартышпай эле булар өзүнүн милдетин аткарып атат. Эми бизде штатный единица жок, адамдар жок. Мурун иштеп аткан специалисттер, ошол тармакты карап специалисттер баары азыр буларда отурат. Анан кандайча бизде болот? Мен ошол Минэкономдун алдында да уже. ооба да. Бүгүнкү күндө кайра берсин, мен качпайм ответственность. Кайра эле улантып кете беребиз. Так, Элдар Туралиевич, мына эми сизге сөздө. Уктуңузбу? Сиз канчадан бери иштейсиз, замминистр болуп, ал тармакта? 4 жылдан бери. 4 жылдан бери. Анда билет экенсиз да, кандай бул? Билем, бүт баарын билем ошо. Өкмөткө карайсыңар сиз дагы, туурабы? Төкпөй чачпай айтып берейин, Азбек. Айтыңызчы кана. Мына Фугинин алдында энергетика башка тармактан башка бүт тармактарда мамлекеттик мекемелер жана акционердик коомдор бар. Анда ушул замминистрдин энергетика замминистринин айтымы боюнча анда бүт тармакта Минэконом төлөш керек ошондо. Кыргыз аэронавигация, темир жолу бүт Фугиге карайт, отчетторун берет. Эми дагы айтып коеюн, бизге промышленностьтун политикасы эле өттү. Топливно-энергетический комплекстин политикасы бизге өткөн жок. Ооба, мен билем, мурун булар ичинде өзү атайын промышленный блокко министр, он имеет право перераспределять функции по своим заместителям и управлениям. Они внутри у себя так решили. Но государство в соответствии с законом и постановлением решило, что топливно-энергетический комплекс за Министерством энергетики. И говорить о том, что у них раньше в менеджменте были, это занималась там замминистр, который курирует промышленность, это не ответ. Туралиевич. Рахмат, токтоңуз. Туралиевич, вы, вот эти объяснения ваши, это не к месту, никакому места здесь не имеет. Вопрос не по адресу задаете. Там задает, то есть тот отвечает, был отвечать, не отвечает, деген сөзді не к нам. Не мы решаем вашу судьбу. Мы не назначаем вас. И не мы решаем ваши полномочия. Кто вас с кабинета министра зама курирует? Кто курирует вас? Меня лично, что ли? Вас. Министр меня курирует мой. Нет, министерство ваше кто курирует?
Какой зам? Кодешев, Алиев. Вот, пожалуйста, вы к ним задайте вопрос, и там разберитесь. Правильно, этот вопрос уже был решен на заседании правительства. Было принято недавно, 2 недели назад, постановление, где этот вопрос встал, где Министерство энергетики было отрицательно. Я просто если вы же вопрос задаете, могу ответить. Если нет, я могу просто промолчать. Я просто хочу рассказать, что произошло на заседании правительства. Кыргыз нефтегаз. Сиздер кимге баш ийесиңер? Кимге отчет берип атасыңар азыр? Муну берди айтпагыла. Анда сіз сұратпайсыз Публика өзіңіз, мен айтып жауап бере отырса, атам да, публика мен қандай это, риторический вопрос получается, что ли? На заседании правительства было принято решение за Минэнерго это все оставить. Хорошо, токтогулачы, Марат Молдонович. Сөз депутат Марат Молдонович. Саламатсыздарбы? Мына бүгін біз комитетте карап атабыз да, кыргызда жакшы сөз бар да, жазгы талашылык жумуштун бир күнү бир жылга тете деп. Азыр бизде Алишер Абибуллаевич жакшы суроолорду берейин деди, дайынданып келди. Бизден эл сурап атат азыр. Кандай маселелерди азыр чечип атат мамлекет деп. А сиздер могу жерде отуруп алып бириңер кина жетип атасыңар. Бул туура эмес. Сиздер азыр ушул жерге мына 4-чү вопрос силер деле көрдүңөр. Ар кандай маселелер болот. Ушуга барыңар толук дайынданып келишиңер керек болчу азыр. Азыр мен ойлойм, Айсат Абузевич, могу жерден буларды токтотуп туруп эле, пускай вице-премьер-министр келе, эл күтпейт азыр.